Чайпалат могу жер. Буякыраак жылып албасаңар, жылыңыздар. Чайпалат, байкелер, ары бери чайпалып, ызы чуу салып жүрбөйлү. Бири Командаларга аттап. Шаш, булар шашылбай тургула, биз күйөрман болуш керекпиз да. Менин оң тарабымда турган команда капитаныңыз ким? Атыңыз? Жаныбек. Жаныбек байке, сиз капитан болосуз. Ушул командага кирип, башыңыз менен жооп бересиз. Бирдеке боло турган болсо, биякта чоң белектер бар, байке. Ошолордун баарын алып бар. Команданын аты? Тайманбас. Тайманбас. Тайманбас команда. Карачы, атаң көр. Байке, атыңыз ким? Азамат. Азамат байке, Тайманбас командасына өнөктөш боло турган ким? Ынтымак командасы. Ынтымак. Ынтымак команда. Атаңдын көрү. Шашпай тургула. Бир, эки, үч дегенде бересиңер. Ынтымак командасы менен Тайманбас командасы. Урматтуу айымдар жана мырзалар, бүгүнкү Кыргызстан Оңдор радиосу жана кыргыз айылы уюштуруп жаткан улуттук рекордто алдыңыздарда менин оң канатымда турган бул Жалынбас командасы жана сол канатымда турган бул Ынтымак командасы. Анда мына ушулардын ортосунда азыр аркан тартыш аз эми башталат. Бир, эки, үч. Ынтымак. Ынтымак дейт. Тиги жак Тайманбас. Могулар күчтөрү бирге экен. Сен Тайманбас команда. Иә, менден өтүп кетсе, өттү. Аркан чолда келди. Булардыкычы, могу Ынтымак команданыкычы, передний перевод эткенде алды эле тартып атып, аркасы иштеп эткен, чай болот да. А булардыкы тетиринчи, аркасы күчтүүрөөк, 4-4 болуп кетти. Келе. Энерджи компаниясына кабыл алып коюңуздар бул байкелерди. Келиңиздер, могу беш байкеме белек бекчектерди тапшырып коюңуздар, аркандарды берип койгула. Жеңиш кут болсун.